Теңир толук агайын туугандар, алгач. Акимдерди аттестациядан өткөрүү бүгүн 11 мартта Нарын облусунан башталды. Биринчи этапта аймактагы 5 райондун акимдери жана анын 2 орун басарларынын ишмердүүлүгү боюнча өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү жана милиция берген маалыматтар комиссия тарабынан талданып чыгат. Экинчи этапта жалпы мыйзамдарды билүүгө жана жеке сапаттарын аныктоого компьютердик тестирлөө өткөрүлөт. Үчүнчү этапта комиссия тарабынан баарлашуу болот. Бүгүн Нарында жетекчилерди компьютердик тестирлөө жыйынтыкталды. Президент өзүнүн шайлоо алдында эл менен жолугушуусунда айтып келди, мен бардык кызмат орундарынан конкурстук негизде кызмат алганга жетишем деди. Мынакей ошондуктан мына биз биринчи мынакей жарлык чыкты. Жарлыктан кийин мынакей жана өкмөттүн токтому мына райондун акимдери жана акимдин орун басарлары боюнча эми дагы башка категориялар боюнча болот, бирок биз алгачкы жумушту баштадык. Бүгүндөн башталган район жетекчилерин аттестациялоо 2 апрелде аяктайт. Курамына президенттин, өкмөт аппаратынын жана тийиштүү министрликтердин өкүлдөрү кирген 11 мүчөдөн турган комиссия 40 чукул район акимдерин жеринде барып аттестациядан өткөрөт. Жалал Абад облусунда бош турган 2 райондун акиминен башка 6 райондун башчылары жана орун басарлардан документ жыйноо жүрүп жатат. Иштеп аткан акимдерге сиз айткандай мүнөздөмөнү Кыргыз өкмөт Жалал Абад облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү берет. Характеристик көрүп атканда бүгүнкү күндө акимдин жана орун басарлардын иштеп аткан ишин, бүгүнкү күндө элдин жашоо көйгөйүн көтөрүш боюнча эмне деңгээлде кандай иштер аткарылды, ошол эле кезде райондун социалдык көрсөтүчтөр боюнча эмне иштер аткарды, райондун ынтымагында кандай ишler белгиленген, алардын жылдын башында ыйгарым укуктуу өкүлү менен булар өздөрүнүн жылдык квартал сайын пландарын бекитип, ошол пландардын аткарышы да өтө өзгөчө ушул жерге берилет. Аңгемелешүүнүн жыйынтыгы менен чечим кабыл алынат. Ошол ээлеген кызматына ылайыктуу жакшы дегендерди мындай резервке киргизүү боюнча сунуш берилиши мүмкүн. Экинчиси жөн гана ылайыктуу деп, үчүнчүсү ээлеген кызматына ылайыктуу эмес деп. Кандайдыр бир себептер менен өз кадыр баркын жоготуп алган, коррупциялык иштерге аралашкан адамдардын мамлекеттик жанагы муниципалдык кызматтарга дайындалуусуна тыюу салуу жөнүндө нормалар бар. Президент Садыр Жапаров шайлоо алдындагы үгүт маалында мамлекеттик кызмат орундары тааныш билиш эмес, сынак аркылуу тандалат деп убада кылган. 29 январда Жапаров жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлык чыгарган. Бирок анткени менен учурда акимдердин бюджети аймактардагы ар кандай маселелерди чечүүдө укугу чектелүү. Мисалы, акимдер райондогу тармактык жетекчилерди иштен ала албайт, айыл өкмөткө тапшырма бере албайт. Ошондуктан район башчыларынын ыйгарым укуктарында кеңейтиш керек дешет адистер. Вертикалдык властка кошуш керек. Аны бир жөн эле конституциянын негизинде эле чыгарып салбайчы. Акимдерге бүгүнкү айыл өкмөттөр кандайдыр бир деңгээлде баш ээ турган болуш керек. Бүгүн баш ээ турган эч кандай жери жок да, юридикалык шарт жок. Же ага арызданып келген кишилердин шартын түзүп бере албайт, колунан да келбейт. Акча каражатын мүмкүнчүлүгү такыр жок. Бул бир арызданып келсе, мейли бара бериңиз, мен айтып коем деген гана сөз менен иштеп атышат да азырча. А элди тейлей тургандын баардыгы ошол облустук, райондук акимдерде болуш керек. Ал тейлей албаса, өзүнүн жаранын коргой албаса, өзүнүн жаранын бир мүмкүнчүлүк шарт түзүп бере албаса, андай бийликтин кимге кереги бар? Өлкөдө 7 облуста 40 район акими бар. 2016 жылы өзгөргөн мыйзамга ылайык акимдерди тандоо, дайындоо, кызматтан кетирүү өкмөт башчыга берилген. Алардын ишмердүүлүгү райондогу салык, инвестиция тартуу, кылмыштуулукту алдын алуу сыяктуу 1 жылдык пландардын аткарылышы боюнча багланат. Өткөндөн кийин булардын кандай болот? Булардын статусун көтөрүш керек. Булардын айлыктарын көтөрүш керек деген маселе бар. Себеби азыркы күндө ошо райондун жетекчи болгон роодун ички иштер башкармалыгынын айлыгы акимдин айлыгынан көбүрөөк. Эң башкысы буларды ошол акимдерди, ыйгарымдуу өкүлдөрдү ошолорду окутуш керек болчу. Бул 2007-2008 жылдан бери окутула элек. Буларды окутуш керек. Сөз түрдө окутуп, буларды мыйзамдуу жолдордун баардыгын окутуп, буларды чыгарыш керек. Себеби Казакстан менен Өзбекстанда мындайлар болот. Буларды окутуп атат, анан булардын айлыгын дагы, булардын статусун да көтөрүп атат. Здравствуйте, уважаемые участники тестирования. Учурда 15 мартка чейин Кара Суу, Ноокат, Талабока, Тогуз-Торо, Кадамжай райондорунун акимдик кызмат орундарына жана Чоңалай район башчысынын орун басарлыгына да сынак жарыяланган. Тандоодо ушундай этап менен өтөт. Ал эми аттестациянын жыйынтыгы мамлекеттик кадр кызматында чыгарылып, чечим кабыл алуу үчүн өкмөткө жөнөтүлөт. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7 канал.